Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан сатыкка чыгып жаткан фундаменти менен участокты тартып берейин. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Дареги бул Юбилейный көчө, азыркысы Ырысалиев көчө деп айтылат. Мындайча айтканда, мына, туугандар, ушул неме, Шанхайдагы газондун көчөсүн билесиздер баарыңыздар, Заводская көчөсү. Ошол Заводская көчө менен эле Токойду көздөй түшүп келгенде, Токойго бир көчө жетпей, мына ушул Юбилейный көчөдөн күн батышты көздөй кайрыласыздар. Күн батышты көздөй кайрылганда, болжол менен 200 метрден кийин эле ушул сол жак бетте евро забору коюлган мына ушул участок фундаменти менен көрө аласыздар. Видеого лайк басып туруңуздар, мен сиздерге кеңири маалыматтарын берейин. Бул участоктун размери 17ге 25, документи боюнча 4гө 25. Мындайча айтканда, мына бул фундаментин көрүп атасыздар, Союздун убагында курулган, бийиктиги 1 метрден дагы жогору, ичине грунту төгүлгөн жана түтүкчөлөрүнүн баары монтаждалган, септикке, мынакей, көрүп атасыздар, суулардын баарын трубалары монтаждалып коюлуп кеткен. Бул фундаменттин размери 10го 9. Мынакей, караңыздар, ичинин баары армированный, Союздун убагында арматуралар менен канча жылдан бери, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, эч былкылдабай турат. Жанында ошондой эле временкага дагы 9га 5 ушундай временканын да фундаменти куюлган, тегерегинин баары тосулган. Бул жакта негизинен дренаж касылып, бул жакта сырай састын баары кетип калган. Туугандар, мына, өзүңүздөр көрүңүздөр, теректердин, айланада теректердин өсүп турганын. Мурда бул дренаж касканга чейин мындай теректер өсчү эмес, сас болуп. Азыр дренаждар казылып, бул жакта баардык сырайстар кеткен. Мына, евро забору коюлган, воротасы коюлган. Баасын деле анчалык кымбат айткан жок, баасын 780 000 сом деп сурап жатат. Эгер кимге бул участок кызыктырган болсо, төмөндөгү номерге чалыңыздар. Варианттары дагы бар, унааларга алмаштыруу же болбосо, кыскасы, өзүңүздөрдүн вариантыңыздарды сунуштаңыздар. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Келерки чыгарышка чейин сак саламатта болуңуздар.